Урматтуу мусулман бир тууганым, жаштар, жигиттер, эгерде эки дүйнө өнүгүүнү, ийгиликке жетүүнү кааласаң, эң биринчи убакытка көңүл бур. Убактыңды текке кетирбе. Сенин оборот кыла турган, жүгүртө турган эң чоң капиталың, байлыгың — бул сенин өмүрүң, убактың. Кээ бир 6 жашар, 12 жашар балдар Куранды толук жаттап атат. Жанында 60 жашка кирген адам үч сүрөнү билбейт. Эмне үчүн? Беркиде 24 сааты бар, сенде 24 саатың жокпу? Бул убакыттан пайдаланып атат. Кээ бирлер көп ийгиликке жетип атат. Ошондуктан убакыттан пайдалануу. Имам Газали рахматулла алейхи айткан экен: керек болсо, 24 сааттын ичине 48 саатты баткызгыла деп. Мүмкүн белсе? Ооба, мүмкүн дейт. Мен, дейт имам Газали рахматулла алейхи, убакыттын ичинде Аллах Тааладан убакытка береке сурадым дейт. Кээде барып 20 сомду тияка, 50 сомду бияка таштап атса, жинди дешиң мүмкүн. Бирок өмүрүбүз менен ойношуп атабыз. Бүгүнүбүз эртең болот, эртеңибиз эч качан бүгүн болбойт. Кимдин бүгүнкү күнү менен кечээки күнү окшош болсо, ал жашоодон уткузду. Кимдин бүгүнкү күнү кечээки күндөн начар болсо, ага наалат болсун дейт. Жер шары өз огунда айланып турган сыяктуу, бир жерде турбагын, умтулгун, бир нерсе үйрөнгүн, урматтуу мусулман бир тууганым.